Ыйлагым келет да, потому что такой болезнь наш нестерпимый. Мен 5 ай оорудум, январдан баштап оорудум, кичинекейден көбөйүп кетти. Мен врачтарга бардым. Мен өзүм кондитерский фабрикада, Палычада кондитер болуп иштейм да. Мен айлык алам, эме, сдельный айлык алам, без выходной иштеп 100 000ге чейин айлык алам. Но ошол эме скопилось, мен без выходной ночьто иштеп жүрүп, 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 ушундай моундай эле кичинекей бир нерсе ушу бутумдун астына чыкты да. Анан кийин мен эмне кылдым? Иштейм, сделка, мен жумушума барбасам болбойт, без выходной. Эме, Таганскийге барып, бир врачка бардым. Я говорю, ушундай, ушундай, көрүп коюңузчу десем, кыргыз эже экен, өзүбүздүн кыргыздарга врачка бардым да мен. Она посмотрела, эме кырып алды дагы, анализиңи тапшырабыз деди. Анан кийин звонить этип бил деди. Хорошо дедим, тапшырды анализин. Анан звонить этип, эртеси 2 күндөн кийин звонить этсем, у тебя, деди, это грибок деди. Она мне написала всякие мази гормональные, баягы уколы всякие, алдым 10 күн. 10 күн алганда эч кандай эме болгон жок. Анан у меня баягы бир эмем экөө болду, анысы үчөө болду, 10 күндүн ичиндечи төртөө болду. Я взяла, мен ойлодум да, биздин кыргыздар эми билбеди деп. Взяла, акчамды алып алып, Авиамоторныйга, баягы частный клиникага бардым, потому что у меня, мен уже бутумдун астында ушунчалык көбөйдү, она так чешется, невозможно да, зудит, уктабайм мен, ыйлаймын, түнү менен отуруп чыгам. Анан эмне болду? Ал жерге барып, ошол врачка көрүндүм. Она мне говорит: «Анализы сдайте». Я анализы тапшырганга 5000ге тапшырдым. Она посмотрела, говорит: «Это, говорит, не экзема, не грибок, а это экзема», деди. Ладно, она написала свое, все, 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 уколы, ысык уколду алдым, беркиндей мазьдарын алдым, жамбашыма уколдорду сайып атат, ооруп атат. Нет, 10 күндүн ичинде. Анан кийин мен ал жерден да болбодум. Үйгө келгенде баягы уже менин буяктарыма чейин кетти, чыгып мына колдорума чейин кетти. Анан кийин жакшы болбодумбу, анан государственныйга бардым. Мен РФ үчүн, мен государственный бесплатный алам деп баргам да. Нет, они сказали мне, платный основага деди, очередьке тур, пока я запишусь деди, очередьте качан жетем дедим да. Анан кийин платный основада бардым, ал жерде жаттым. Они мне колили, написали опять же гормональные мази. Ой, девочки, вы не поверите, мен айта берейин, уялбай эле, мунун эмеси жок, мен айта бергиле. Албады. Я в туалет не смогла ходить, мындайча айтканда, у меня везде она, везде. Ал чачымдын ичинен баштап бетим, мен сүрөттөрүм бар, мен көрсөткөнмүн. Они мне ладонно подошвенный псориаз деп, анан ошол жерден диагноз койду. Ошентип үйдө отурдум, жашагым келбей. Я даже хотела с девятого этажа выброситься, говорю, все, я так жить больше не могу депчи, потому что чесалась. 5 ай, 5 ай мен ушинтип отурдум да. Акыры ыйлап отуруп, мен ошо былтыр барганда гормональный сбой болгон организмде. Ушу ночьто иштеп жүрүп, 10 жылдан бери иштейм ошол фабрикада. Кыргызстанга барганымда мен ошо Каныкей Кочкорова деген эже бар болчу, ошо дагы Лаклайфта иштейт болчу ал мурда. Анан ошол айтып калды, ооруп ооруп көрмөй жүргөн экен. Рахмат ошол эжекеге, аябай көп жардам берди мага, бир туугандай жардам берди да. Ал айтты: «Назира, — деди, — ыйлабай, кызым, — деди, — срочно, — деди, — алоэни тап, — деди, — алоэ Москвада бар, кызым, — деди, — барып, ошону каяктан табасың билбейм, интернет деген бар, изде, — деди, — ошону таап ич, — деди, — потому что у тебя, — деди, — все изнутри, — деди, — у тебя, — деди, — надо кишечник очищать, — деди, — надо бооруңду, өтүңдү, все надо очищать», депчи. Я взяла, кимден эме кылам десем, ушул адрести берди магачы, ушул адрести берди. Мен анан кийин ошо жазылдым. Жазылсам, 15% скидка менен аласың деди. На тот время мен 15% эмес, вообще розница цена болсо эми алат элем дедим, мен уже на все была готова. Анан алдым, алып, анан кийин бул жерден ошо мен ошо баягы 15-16 миңге алдым окшойт ошондо. Бир ККга ал деди. Мен ошондо түшүнгөн да жокмун эчтекени, ошо бир КК деген көзүмө да көргөн жокмун, билинген жок. Алып, анан кийин барып ичип баштадым. Бир күн ичтим, айткандай кылып ичип баштадым. 2 күн ичтим, жок, мага результат, айтайынбы, 2 жумадан кийин уже билинип баштады. 2 жумадан кийин билинип баштады, потому что мен айтып атам го, монтип баягы бит басып кетет го, тоок чөжөлөр. Мен минтип калгам да, баса албайм. Анан баягы кычышканына чыдабастан ваннага жатчумун да. Анан ошол күнү, я не знаю, өзүм билбей калдым, ваннага жатып чыксам. Турсам, я проспала чуть чуть. Мен күнү түнү уктабайт элем, отуруп чыгып кетет элем креслодо ыйлап. Анан уктап турсам эле, смотрю, у меня могу жеримдегилерчи көчүп көчүп түшүп калыптыр да. Мен өзүм шок болдум, что это не может быть дедим. Мен ошол жерден ойгондум. Алло, эми мен өөп ыйладым ошол жерденчи. Я плакала, девочки, говорю, это что то депчи, кудай мени укту деп. Анан кийин ошол жерден аста эле кириштим да. Менчи баштадым, баягы ферсту чачамын, самынын да жуймун, баягы мазь, алоэ вера, гель, желени сүртөмүн, прополисти сүртөмүн. Анан ошентип, анан кийин ага кошумча согун ичтим. Мен азыр третий месяц без конца пью. Вот у меня третий месяц, а на четвертый мен баягы подошва болгон да, мен подошваны баягы кычышканга чыдабай темирге монтип тырмачумун да. Анан ал деген жыртылып, монтип кесилип, канап, мен уже ошенте берип, ушинте берипчи, мен азыр сөөктөрүм уже эме болуп баштады. Ал больницада айткан: если что, анализдериңди, бул артритке өтүп кетет деди, псориаз, если вовремя не лечить, артритке өтөт деген. Мен подумала, что артритке өтүп кетти окшойт деп. Нет, анализдерим да жакшы эле чыккан. Я теперь хочу это токтотпостон өмүр бак ушуну ичкенче. Я уже подписалась, я уже начала работать. Рахмат Фореверге, рахмат эжекелерге деп, ушунчалык ыраазы болуп, мен азыр продукцияга келдим эле сүрөтүн. Анан кийин Замира эжеге мен: «Эже, Камке эже экөө, мына мен мындай болуп калдым», — деп тартып жөнөттүм да. Мурда айтты: «Сен өзүң тартып койчу», — десе, я их ненавидела. Мен жаным ооруп атса, эмнеге мынтет депчи. Оказывается, они были правы, они знали, что результат берет. На самом деле мен чоң результат алдым. Рахмат деп ушу Фореверге мен жазылып, кудай кааласа, иштейм. Мен уже мына 2 ай болдубу, 2 айдан уже мен айтып деп, түшүндүрүп, ыйлап, ушундай болдум деп көрсөтүп, аркаман уже эки үч эмени оптомго чыгардым. Уже жазылып иштеп атышат да, уже хотят. Молодец. Тоже. Бирок денеңиз таптаза экен уже. Азыр мынакей, нет, мына кичине кичине дактары калды, мынакей, көрдүңүздөрбү? Пройдет это тоже. Да, Кетип калат. Пройдет. Главное, на лице прошло. Менин бетим вообще страшный, сүрөткө койгонмун, колдорум кайтты, вообще страшный. Фото керек экен, до и после фото. Да, у меня есть до и фото, после, эме фотолорум бар, кудайга шүгүр. Аллахтын шыпасын берип. Рахмат, мен не могу, я как псориаз. Жукту деп кой. Псориаз десе, мен ыйлайм, я не могу остановиться. У вас есть сейчас на телефоне Да, фото? есть. Ага, спасибо. Давайте пока. Аллахтын шыпасын берсин. Набирать этип издесем, Америкада муж и жена ушундан ичип, на всю жизнь кутулуптур да. У нас есть вот. Ошону көрүп, нет дедим, я буду от души, бисмилла рахмани рахим менен шыпа берсин Алла деп, ошо сиздер айткандай баягынтип неме кылып атып ичтим да. Главное, надо верить. Оштогу неме, Замира эжеби? Замира Касымалиева, ошо келди эле, келем бияка, келди. 65 жаштагы Касымалиева деген. 68. Айына 200 000 алат. Старший игл менеджер. Старший игл менеджер.